Muradil Алиев 2009 жылдан бери эмерек жасоо менен алектенип келет. Бул бизнесине кошо акыркы 3 жылдан бери билим берүү тармагына да аралашып, окуу борборун ачкан. Каарманыбыз эки багыттагы бизнесин бирдей алып кетүү үчүн талыкпай аракеттенип келет. Bilim берүү тармагына да өттүк. Азыр билим берүү комплексин ачтык, Edelweiss Osh деген. Ошол профессионалдуу спикерлердин немелерин, спичтерин угуп, алардан жаңы дагы бир жөндөмдөрдү үйрөнүү максатында келдим. Ош шаарында ишкерлердин башын бириктирген Жигер 2022 ири форум өттү. Ага ишкерлик чөйрөсүндөгү бизнес өкүлдөрү баштаган. Жана ишкерликти жаңыдан баштоо алдында турган 500дөй адам катышты. Алар өздөрүнүн багыттары боюнча ишкердигин кантип өнүктүрүү керектиги жөнүндө спикерлердин пикирлерин угушту. Спикер катары чакыргандар. Эми менен эмне пайда болот эле десем, сиздин дагы басып өткөн жолуңуздан бир тыянак чыгат. Ага ар түрдүү багыттар боюнча мотивация берүү үчүн өз тармагындагы ийгиликтүү ишкерлер чакыртылган. Алар бул тармактагы инновациялар жана кризистен кийинки мүмкүнчүлүктөр боюнча сөз кылып, өздөрүнүн тажрыйбалары жана ийгиликтүү кейстери менен бөлүштү. Негизи бул жакта ишкерлер жана жөнөкөй ишкерлик менен алектенем деген адамдар келген. Ишкерлер болсо ар бир адамдын өзүнүн тажрыйбасынан жана ошол болуп аткан иштен эмнени алам деп, же кайсыл жакка акчамды салсам болот деген тыянак менен келген. Ошол нерсе жакшы ойлордон биздин айткан мен агро жаатында, биз агро жаатын айтты. Ошол нерседен жакшы тыянак чыгарат деген ойдомун. Андан тышкары ошол миграцияда жүргөн мекендештерибиздин акчасын эмнеге салышка, кантип сарптаганга кылса болот дегенде кең ой толгоо жүргүзөбүз. Миграцияда проблемалар жөнүндө, андан тышкары келип ишкерлик менен алектенүү жөнүндө биз акыркы учурда валюта базарындагы туруксуз абал ишкерлерге терс таасирин тийгизип жатат. Мындан улам аларды ар тараптуу колдоо учурдун талабы болуп турат. Бул жаатта жергиликтүү бийлик бизнес сектору менен тыгыз иш алып бара жаткандыгын билдирет. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул күндөргө чейин бир топ пандемия болду. Жанагы эми мына азыркы деле Украина менен Россиянын ортосундагы жаңжалдан бери деле биздин бир топ биздин Кыргызстан экономикасына бир топ мындай жакшы болбой аткандыгы белгилүү. Жапта биз райондук администрацияларга ишкерлерди колдоо багытында бир айында эгер убакыт болсо 2 жолудан бардык ошол ишкерлердин ишин алдыга жылдыруу максатында госрегистрлоо, архитектуралоо, кайсы система болсо ошолордун баарын чакырып туруп, алардын убактын кетирбей бир күндө бул иштерди бүтүрүү боюнча дагы бир топ иш чараларды жүргүзүп атабыз. ЖИА фонду өткөрүп жаткан Жигер 2022 форуму Ошто биринчи жолу өткөрүлүп жатат. Ага өлкөнүн бардык аймагынан бизнес өкүлдөрү келген. Кыргызстандагы жаш ишкерлер идея алмашуу жана кызматташуусу үчүн мына ушундай жолугушуулар өткөрүлүп турат. Бүгүнкү күндө экономикалык азыркы кырдаалга байланыштуу ишкерлерди жаңы багытка буруу, жолусу жандандыруу максатында бул иш-чаранын максаты ушуга байланыштуу. Форумдун алкагында биз ишкерлерге багыт берели, ишкерлерге сатуу боюнча, өндүрүү боюнча, жаңы рынок боюнча багыт берели. Биз атайын ишкердик тажрыйбасы болгон күчтүү спикерлерди алып келип жатканбыз. Катышуучулар мындан сырткары бизнестеги акыркы трендтер боюнча да сөз кылышып, суроо жооптор менен коштолду. Өлкө экономикасын көтөрүүдө ишкерлердин салымы чоң. Алар бизнес баштоо менен жумуш орундарын түзүп, казынанын киреше бөлүгүн көбөйтүүгө да салым кошуп келишет. Нургелди Каныбек уулу, Алтымыш Жантемир уулу, ТМЖ жаңылыктары.